2009 жылдын 20 июль күнү 5 жаштагы Мадияр кызы Ширинди Бакаята районунда ооп жүк ташуучу унаа сүзүп кеткен. Анын кесепетинен кыздын эки колу чыкынактан ылдый кесилген. Бул окуя ушул жылдын октябрь айында Супер Инфо гезитинин 362 санына чыккан. Анда кыздын тайэнеси Роза Мукадилова айдоочу 50 000 сом берип боштондукка чыгып кетти деп акыйкатты издеп жүргөнүн көзүнө жаш ала айткан эле. Андан бери 7 жыл өттү. Шириндин азыркы абалы кандай экенин жана жашоо шарты менен жакындан таанышуу максатында үйүнө бардык. Ширинди сүзүп качып кеткен айдоочу 3 айдан кийин Бишкектен кармалган. Кийин эки тарап өз ара чечишип алышкан. Айдоочу Шириндин дары дармегине деп башында 300 000 сом, кийинчерээк 150 000 сом берген. 2004 жылы 27 августта төрөлгөн. Анан кичинекей инде ошо биздин колубуз. Анан 2009 жылы 5 жашка толо элек болчу. 4,5 жаштан өтүп 4 жаш 9 ай болуп калганда эшиктин алдынан ойноп аткан жеринен нарактан нар чурка бери чурка ойноп атса нарактан КамАЗ келип туруп коюп кетет. Коюп кетип анан эки колун тээлеп ошо КамАЗдын алдынан анан Ширинди КамАЗдын алдынан алышып анан ошону менен ошо күндөн баштап ушул күнгө чейин мына жүрөбүз. 5 ай больницага жатты. Жана Талант Омурбеген 3-чү детский больницанын врачы жакшы кылып чыгарды. 5 ай жаттык больницага. Эки колунан айрылган Ширин учурда 12 жашта. Ширин башында кантип тамак жейм, балдар менен кантип ойнойм деп сарсана болсо, бүгүнкү күнү тагдырдын бул сыноосуна баш ийип кайыл болуп олтурат. Ал учурда Бишкектеги номер 83 орто мектепте 3-чү класста окуйт. Өзгөчө математика сабагына кызыгат жана келечекте стилист болууну кыялданат. Биринчисин 11-чү школада окуду да. Анан баягы орус класста окуган болчу да. Анан орустары мындай андай деп айтат окшойт. Анан мен ушинтип атат, анан минтип атат деп айтат. Анан кийин даже буту баспагандар жүрбөй, школго бара албагандар канча. А сен школго барып атсың, жазып атсың, чурка ойноп жүрсүң. Ар кандай болот дейм, бул деген кудайдын жаратканы деп ошентип коем. Анан көп деле андай эме кылбайт да. Азыр үйдөн кийинтип жөнөтөм, школдо кыздары да жакшы, эжелери да жакшы. Кыздар тозуп алып курткаларын чечип кышында кайта кийинтип жөнөтүп ошентип өзү эле барып келип атат. Ширин Медин айымдын уулу кызы, андан кийин эки уулу бар. Үйдө күйөөсү гана иштеп акча тапса, өзү балдарын карап отурат. Бирок күйөөсүнүн тапканы батир акысынан ашпайт. Ширин сабактан келген соң апасына жардамдашып, бөбөктөрүн каралашат. Кээде тамак жасап, үй жыйнайт. Мен келинде бир жака болуп, бир жака кеткенде буларды таштап кетем да. Буларга тамак жасап берет. Курсактарды ооруктап коет. Ушундай болот. Баарын кылат. Ширин 1-чи класска барганда Германиядан 10 000 долларга жасалма кол жасатып беришкен. Бирок 6 айдан кийин анысы батпай калган. Учурда калемди эки колунун ортосуна кыпчып алып сабак жазат. Классташтары аны бөлүп койбой чок ойношот. Шириндин ата-энесинин көксөгөнү эле кызынын ден соолугу чың болуп, келечегинин кең болушу.